Бисмилля рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Туугандар, Дастанга бир өтө бир жакшы ат келиптир, туугандар. Жоон жоолпу, таза кыргыз жылкы издегендер үчүн, достор, мыкты тору ат келип түшүптүр. Аттын жоону, аттын бою чоңу Дастандын колунда турат экен, туугандар. Атты биргеликте чогуу азыр көрөлү. Дастандан сурайын бул ат боюнча. Жаныбар любой жыйынга чабыла турган ат деп атат. Билели. Дастан, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Келиңиз. Кандай, жакшысыңбы, Дастан? Ден соолук кандай? Жакшы, рахмат. Жаныбар, аттын күчтүүсү келиптир, а, бүгүнкү чыгарылыш. Жакшысын алып келдик, кудай. Жакшысын алып келдиңби? Мындай көзгө өтө жагымдуу ат экен да бунун. Көзгө жагымдуу. Кыргыз жылкы, өзүбүздүн местный. Таза. Орус, Европа эмес. Мына, туугандар, таза. Бул кыргыз жылкы каяктан келди, Дастан, ошону айтчы. Курчаптан келди. Куршаптан келди. Ал жакта кандай чабылып жүргөн ат экен да. Жакшы нерселерге ташап жүргөн ат. Сорундары бар. Алып жүргөн ат. Мына, туугандар, жоон ат издегендер, көрүңүздөр атты. Таза местный, өзүбүздүн. Кара туяк. Келчи, Дастан, биринчи экөөбүз бир маектешели. Жаныбар атты мындай тарт. Камчы памчы нерсе керек эмес. Тарта бере турган ат экен да, а? Дастан, эми айтсаң, бул аттын жашы канча болду? Жашы 5 ай болду. 5 ай? Ооба. Толду 5 ай. 8 жаш, а? 8 жаш. Бул 1.60тан жогору. 1.60тан жогору. Чоң экен, чоң экен бирок. Мына, курсакты караңыздар. Палбан ат экен, а? Өтө палбан, курсактуу ат. Не деп кайман ат койдуң бул атка? Кайман атын эми не деп койсок экен, эл койсун же. Эл койсун, өзүң бир койчу, өзүң. Өзү негизи мындай немеси бар бекен эле? Кара байыр деп эле коюп коеюн дедим өзү. Кара байыр. Өзү да кара байыр, кайман аты да кара байыр деп. Кара байыр деп койдуң, а? Ооба. Болот, болот. Мына, достор, кара байыр, кара туяк. Үстү да өтө калың. Мына жерде эмне деген тавро, жети экен, а? 7 деген тавро экен. 7. Үйүр көргөн бекен ат? Үйүрү, улагы, иши 100%. 100%. Кепилдиги бар. Улакка кандай эми кепилдик бересиң? Улак болсо, алып барып салып көрүп турсаңыз болот улакта. Улакта, а? Жылоо менен. Жылоосу. Жеңил бат? Өтө жеңил. Өтө жеңилби? Бир мындай поворотторун көрсөтчү, Дастан. Жаныбар. Өтө сынакы дагы ат экен. Аттын буроосу, мына, көрдүңүздөр. Көзгө жагымдуу. Сыны келишкен. Жоон десең жоон. Жеңилдиги дагы, мына, туугандар, Дастан көргөзүп атат. Жеңилдигин сиздер дагы, туугандар, аттын кандай экенин жазып калтырыңыздар. Бул ат мингенде өтө ачылып кетет экен, а? Улакты алганда карманда, албаганда карманда экен. Алганда карманда. Өтө күчтүү ат, кудай кааласа. Оңго, солго гамаш памаш эмес, түп түз. Тарбиясын өтө мыкты келиптир, а? Мыкты деңгээлде. Улак бүткөндөн кийин туруп калган, бир айга жакын туруп калыптыр. Мен алып келгенден кийин кыйлап бастырдым бир 15 күн. 15 күн басыгын тапты. Бастым. Үстү да өтө калың, омоктуу. Омоктуу, үстү толо. Жыгылып калам деп коркуу сезим болбойт экен. Эки жак ообойт. Ооба, эгер бош болсом, ообойт. Мына, туугандар, бир үстүн көргөзүп койчу, Дастан. Мындай кылып тартып коелумчу. Мына аттын үстү. Мындай атты табыш кыйын, а? Табыш, ат табыш өзү кыйын болуп атат экен. Көрүп атасыз го, базарда деле кымбат болуп атат. Эми улагы таамай аттар кымбат экен. Кээ биркилер айтышы мүмкүн, аттар арзан болуп атат го деп. Эми улагы таамай ат кымбат болуп атат. Жакшы, жакшы. Жаман өнөрлөрү жок бекен? Теппейт, тиштебейт, өтө жоош колго. Такага да жоош. Жоош. Такасын 4 айдан жаңы такалап койдум. А, такаладың. Ооба. Эч кандай кылык көрсөтпөдүбү? Тебип, тиштеп, ондой өнөрү жок. Жакшы, жакшы, жакшы. Азыр атты только жемге толтуруш керек, суутуп, улакка чабыш керек. Башка жагында эч Айып жок, а? Айыбы жок, кудай. Бастырчы, ушундай түз бастырчы. Мына, достор, кара байыр. Дагы кандай кайманат жарашат ушул атка, туугандар? Жазыңыздар. Кой берчи эми. Мына. Атка сөз жок. Мыкты, мыкты. Мына, ордунан шарт токтоп бурулат экен. Болду, Дастан, болду. Ушуягы жетишерлик болду эми. Ошол сыяктуу. Тизгинде барат экен. Тизгинде, а? Камчы, камчынын кереги жок. Кыскасы, 100% жоопту бересиң. Ооба. Кулак болсо, алып барып, кулактын үстүндө акча санасын. Салып берет. Токтош. Ишенбегендер болсо. Мына, достор, эми туяктарын бир жакындан көрсөтүп коеюн. Төрт туяк таза, кара туяк. Арка, алды. Туягында айып жок, а? Баасы канча онда? Аттын баасы 7000 доллар. 7000 доллар, а? Эми там болот. Кеми кылып бересиң. Сүйлөшүүлөр болот, кудай кааласа. Мына, достор, мыкты ат. Болот. Любой жака доставка. Тажикстан, Казакстан. Любой улакка алып барууга даярсың. Улак болсо, айта берсин, алып барып салып берип, ошол жерде акча саласың. А, буну палбан чапканбы, чапкан эмеспи? Бул билбейм кайсы палбан чапкан, эми курсакта таза жүргөн ат экен да. Жакшы эле сорундарга таштап жүргөн ат. Таштап жүргөн ат. Болду, достор. 7000 доллар кеми бар, а? 7000 доллар кеми бар. Мына, достор, да, баардык данныйларды жазып койдум, туугандар. Дастан номер экранга жазып койдум. Кимге күчтүү ат керек болсо, сураңыздар. Атты жактыргандар лайктан басып, комментарий жазып, тааныгандар оюңузду билдирип койсоңуздар болот. Анда эмесе, туугандар, жети деген тавросы бар, ушул кара байыр, кайраттуу жаалы бар, куйругунун тике көтөрүп жүргөн аттын маалыматын айтып, тартып көргөзүп бердик. Дастандын соодасына береке болсун, Дастан. Соодаңа береке. Рахмат, ака, ушу учурдан пайдаланып, эл журттун ушу келаткан айт майрамы менен куттуктайын. Тынччылык болсун Кыргызстан, тынччылык болсун, заманыбыз тынч болсун, эл журт тынч болсун экен. Айтканың келсин, өзүң дагы. Соодагерлердин соодасына Алла Таала берекесин берсин. Рахмат, Дастан. Сиздин ишиңизге ийгилик, элдин кызматын кылып жүрө бериң ушинтип. Рахмат, Дастан, айтканың келсин. Ушинтип элге жакшы аттар чыгарып. Сен дагы жакшы аттарды чыгарып, а? Ушундай кара байырдын күчтүүлөрүнөн чыгарып жүрө бер, Дастан. Рахмат, аке, кудай кааласа. Ишиңе ийгилик. Сатканга аракет кылабыз бирок. Кудай кааласа.